урматтуу Манас радиосунун оормандары, кайрадан эфирде театр дүйнөсүндө берүүсү берүүнү мен Жаныш Кулмамбетов алып барам. Саламатсыздарбы? Бүгүн биздин студияда мейманда Кыргыз Республикасынын эңгек сиңирген артисти, Сүкөл музыкалык драма театрынын көркөм жетекчиси, биздин бүгүнкү күндөгү көрүнүктүү режиссерлорубуздун бири актер Даулет Нургазиев. Даулет, биздин студияга кош келипсиң. Алгачкы суроом ушундан болсун, Даулет. Ушул көркөм жетекчи болуп дайындалып калганыңа мына 1 жылга чукул мезгил өттү. Мына ушул жылдын аралыгында театрда эмнени жасоого үлгүрдүң? Биринчиден көркөм жетекчилик билдет бул театрдын эң биринчи репертуарына байланыштуу эме болуп атат орун. Ошондуктан театрдын быйылкы жылга болгон репертуарына көркөм кеңеш менен чогулуп быйылкы жылга кое турган биздин элибизге эмнелерди тартуулай турган маселелерди чечип алдык. Аларда биринчиден мына быйыл дагы маданият жылы деп аныктап атпайбы? Ыйман адеп акылак жылы деп ооба. Ошол сыңарындай биз ошол адеп ыйман жылына ошо биздин көрүүчүлөргө мурун чоң чоң классикалык спектакльдер коюлуп, алар 1-2 жыл ойнолуп анан ошойдон ошого кеткен каражаттар акталбай, эч нерселер акталбай кала берчү эле, биз эми быйыл көлөмдүү спектакльдерди кичине кое тууралы, эл менен аралашалы, элге кызмат кылалы деген мааниде чакан чакан 5 спектакльди алдыбызга пландап коюп алып ошолордун үстүндө иштеп атабыз азыр. Демек мурдакы театрдын репертуардык саясатынан азыркы театрдын репертуардык саясаты өзүң келгенден баштап өзгөрө баштаган экен да. Кудай буюрса өзгөрө баштаган экен. Эми ошол 5 спектакльдин мындай багыты кандай? Ар биринин багыты ошо 5 чыгарманын деп коелу. Эми ар биринин багыты жана сөз башында айткандай бул адамдын ички дүйнөсү. Театр өзү бул адамдарды мындай жашоо турмушуна болгон көз карашын күзгүсү деп коет эмеспи? Ооба. Ошол сыңарындай биздин турмушубузда болуп аткан көйгөйлөрүбүз, ичибизде болгон армандарыбыз жана башка жана башка ички дүйнөбүз, жан дүйнөбүздө болуп аткан нерселерди ошол элибизге тартуулап кичине анча мынча баягы театрдын өзүнүн илгеки ролу бар эмеспи? Ооба. Адамдарга тарбия берүү деп айтчубуз, э? Тарбия берүү. Ошол адамдар ушул 1 спектакльди көрүп анан ошол турмушка байланыштуу кичине бир аз ойлонуп кетсе деген ой. Деген ой. Даулет, эми ошонун канчасы биздин кыргыздын улуттук драматургтардыкы? Көбүнчө эми азыр өзүң билесиң, бизде театрда котормо пьесалар өтө көп. Анткени котормо пьесага эч кандай калем акы төлөбөйсүң. Шекспир болсо ого бетер эч нерсе төлөбөйсүң. Анан бирок биздин кыргыздын улуттук драматургиясын өнүктүрүш керек да. Ошонун канчасы ошондо биздин авторлор болуп калып атат. Эми биздин драматургиянын ал акыбалын өзүң жакшы билип атасың. Орто жолдо көп мындай үзгүлтүк болуп калып драматургия тарабы каралбай калып азыр бизге драматургия жетпейт чындыгында. Ал кийин өзүңөр баш болуп жанагындай жакшынакай семинарларды өткөрүп конкурстарды жарыялап кичине мындай жанданып келе жатат. Бирок өзүң айткандай ошонун жарымы котормо болуп калып атат азыр азыркы күндө. Ошо 5 автордун да жарымы котормо экен да. Жарымы котормо болуп калат. Себеби дегенде биздин азыркы заманга биздин театрдын эмесин ача турган элге айта турган маселелер жөнүндө драмалар аз. Окуп атабыз, көрүп атабыз. Улуттук драматургиянын арасында. Улуттук драматургиянын. Кайра эле баягы классикабызга келебиз, э? Ошол эле Жантөшевке, Абдымомуновко, Жакиевтерге ошондой нерселер болуп калып атат да. Анан алардын баары уже коюлуп нече жолу кайталанып
Бираз азыркы мындай сөзүн ачканда келгенде кичине эскирип баратат. Ушул жерде мындай да бир суроо туруп атат да, Давлет. Эми албетте драматургтарды биринчиден өстүргөнгө аракет кылыш керек. Ал биздин ошо министрликтин дагы милдети, ана ошо биздин чыгармачыл союзда ошого аракет кылып атабыз, бирок ошол эле учурда драматург менен иштеше турган театрда. Азыр кайсы драматургтар менен иштешип атасыңар ушул жагынан алганда? Биз баардык эле драматургтар менен мындай байланыштабыз. Эмне жазып атасыңар, эмнеңер бар жаңы? Бизде момундай ой болуп атат, ушул теманын тегеренде бир нерсе жазып атасыңарбы деп байланышып турабыз. Эми азыр байланыш оңой болуп калбадыбы? Ооба. Анан баардык нерселердин баары менен сүйлөшөбүз, анан пьесаларын жөнөтүшөт. Анан пьесаларын окуп көрсөң эле баягы кичине анча-мынча эски стилде драматургиялык байланыш үзүк. Анан театрда азыркы концепциясында окуя бир жерде өтүп бир нерсенин тегерегинде болгон нерселер чаржайыт болуп калып, анан кийин биз драматургтар менен кайра кичине мындай келише албай калган моменттер бар да. Келише албай каласыңар, бирок ошо келише албай калган учурда ушуну бир мындай багытка салып бериңиз, окуя бүтүн болсун. Андан тышкары ошол өзүң айткандай окуя ушу бир жерде өтө тургандай болсун деп кеңеш берип атасыңарбы? Берип атабыз. Ал гана эмес, эми ал драматургтар алар өздөрү деле билет да. Бирок мындай момундай тема, момундай окуя жөнүндө дагы момундай эми биз көрүп атабыз, окуп атабыз, турмуштун ар кандай кырдаалдарында көз салып дегендей. Ошондой моменттерди драматургтарга айтабыз. Ушундай жагдайда бир жакшынакай бир чыгарма жазып берсеңер деп. Анан ошонун бир мындай үзүрүн көрдүңөрбү? Барбы ошондон бир тыянак? Үзүрлөрү акырындап чыгып келатат. Чыгып келатабы? Себеби көрсө драматургтар өздөрү жазып мындай папка менен таштап коюшат. Анан кийин режиссерлор алып, анан кийин эзилмей да. Азыр мурун жазыла баштагандан баштап ушул режиссерлор менен театрдагы артисттер менен мындай кеңешип, баягы өзүң айткан мурун семинарлар болуп жакшынакай ошолорду көбөйтүп эметсе ошол өзүнүн жакшынакай үзүрлөрүн берчү дей экен. Демек бул бир коллективдүү иш болуш керек экен да. Ооба. Театр өзү коллективдүү иш. Ооба. Давлет, эми суроонун негизи сөздүн темасын буралы. Мына былтыр бизде Ошто республикалык театр фестивалы өттү. Ошол театр фестивалында сенин Баткен театрында Айтматовдун Жамилясын боюнча койгон чыгармаң мыкты режиссура деген номинацияны жеңип алды. Анан мен айтайын деген ой мындай болуп турат да. Баткен театры жарым профессионалдуу театр. Ал жерде ушул атайы билим алган бир эки эле актер болушу мүмкүн. Бирөө эле экен. Анан калгандарынын баардыгы тең баягы эл ичинен чыккан нукура таланттар. Анан ушулар менен бир ушундай деңгээлдеги, мындай көркөмдүк, эстетикалык деңгээли мыкты чыгарманы жаратууга кантип, кандай ыкмаларды колдонуп жетиш алдың? Мен ушул нерсе өтө кызыктырып атат да. Баягы бизде окутканда айтчу да, чыгармачылык адам мындай дайыма жарым ачыкка болуп жүрүш керек дейт да. Эми мындайча айтканда кыйынчылык болгондо адам ошол кыйынчылыкты жеңгенге аракет кылат. Тоскоолдукту. Мени чакырып спектакль коюп бердешти. Мен башка бир пьесаны алып баргам. Анан коллективти көрүп өзүмдүн жүрөгүм түштү. Алып барган пьесамды көтөрө албайт. Өзүм да кыйналам, аларды да кыйнайм. Анан келген эмени акташ керек. Атайын барып ошолорго жардам берип театралдык эмени коюп берели деп баргандан кийин деп, анан кийин отуруп алгандан кийин кайра кеңешип, мен силерге жеңил, бирок ошол эле учурда мындай бир жакшынакай бир силерге ылайыктуу, анан мындай театралдык бир жакшы бир ыкма менен бир жакшы нерсе коюп берелин деп кеңешип, анан ошол Жамиляны ошол жерден инсценировка алып, мурун бир ойдо бар эле да,
Анан ошону инсценировкалап, анан кийин ошолорду эми бул чыгармачылык деген бул иштөө процессинде изденүүнүн үстүндө табылат эмеспи. Анан ошолорду сахнага коюп алып, алардын дараметинен жараша байкап дегендей, анан ошолорду ээрчитип, анан ошолордун шартына, ошолордун эмесине жараша акырын-акырын анан алардын ички дүйнөсүн дараметине жараша алып чыкканга аракет кылып атып, бир жакшынакай бир жылуу, татынакай бир жакшынакай бир спектакль пайда болуп калды. Туура туура. Эми ушул жерде мен дагы бир суроо туруп атат да, Дәүлет. Мисалы, бул өзү негизи мындай адамзаттын практикасын ушундай, биздин бир акылман адамдарыбыз, өзгөчө саясатчылар да, ал түгүл эми искусство тармагында да ушундай, кемчиликти артыкчылыкка айлантуу деген. Аны мен эмне себептен айтып атамын? Сенин башкы героиң Даниярдын ролун таптакыр ооз ача турган актер ойнобойт. Ооз ачпайт дагы. Ырдагандан башка эч нерсе кылбайт. Мен ошону көргөндөн кийин биздин чөйрөгө айттым. Мына дедим, мына профессионал режиссердин кызлары ушул. Профессионал эмес актердун кемчилигин артыкчылыкка айлантып атат. Сүйлөсө эле түшүнүктүү болгон турат. Ал такыр башка операга кирип кете бере. Бирок ошо сүйлөбөгөнү менен, анан турган турпаты менен ошону пайдалануу аркылуу тескерисинче мындай бир эффект жаралып атат. Ушуга кантип жетиштиң? Анткени мындай да билет. Кайсы чыгарманы алба, Айтматовдун ушул спектаклди алба, Жамиле боюнча болгон. Данияр сөз сүйлөйт. Сүйлөбөй албайт. А эмнегедир сени таптакыр сүйлөбөйт десек болот да. Ушул ой кантип келди сага? Бул ой биринчиден мен башынан эле ушундай адамдын жан дүйнөсү баягы көп болгондо ал көп сүйлөбөйт деген пикирлер терең болгондо пикирлер бар эмеспи? Ошону тегерегине салып көрөйүн деп эметип жүргөм, бирок тигил актердун фактурасы сырткы кээдеси, анан эмесине алып туруп тиги поезд боюнча эле баштаганбыз. Анан ал актердун ой жүгүртүүсү сахнадагы, эми турмушта баарыбыз эле ойчулбуз, баарыбыз философпуз. Сахнага келгенде кыйын болуп калат эмеспи? Сахнадагы ой жүгүртүүсү, сахнадагы сүйлөөсү таптакыр башка. Анан бир эки сөзүн алып салдым башында. Анан кийин экинчиси мүнөткө келгенде, монологко келгенде таптакыр башка жака баратат. Анан отуруп туруп, анан кийин монологун алып салдым дагы, бүт баардыгын ошол сөзү жок көз караштар менен, пауза менен, пауза менен, паузада жашоо менен, ошол паузада жашоо менен, анан кийин ал киши непрофессионал актер болгондон кийин көп нерсеси, кемчиликтери көрүнүп калып аткандан тегерегиндеги актерлордо анын ички дүйнөсүн тигилер да кошо көтөрүшүп акцент берип эметип ошол нерсеге келип, анан кийин аягында өздөрү да таң калып калышты. Ошо жана айтып атканым ошол да, кемчиликти артыкчылыкка айлантуу деген. Анткени эми профессионалдык актер болбогондон кийин, профессионалдык актер болбогондон кийин бир жерде ооз ачканда эле түшүнүктүү, андан ары эмне болуп кетери. Бирок ошол ооз ачкан жерден токтоп туруп, андан кийин жанагы Станиславскийдин паузасы менен жашап атат машинанын аягына чейин да. Мен аябай таң калдым, айттым, мына биз дайыма мындай даттанганды жакшы көрөбүз. Ой, профессионалдуу эмес актерлор, булар менен кантип иштөөгө болот, булар менен эмне иш кылса болот? А бирок ошо иш кылса болот экен да. Демек ал профессионалдуу режиссерго, режиссердун талантына байланышкан экен. Муну менен эмес комплимент айтайын деп аткан жокмун, муну айтайын деп атканым ушу сенин чыгармачылык тажрыйбаң, ушунча жылкы чыгармачылык тажрыйбаңдын бир мындай үзүрү деп айтса болот да муну, ошол кемчиликти артыкчылыкка айлантуу. Анан эми бул бир жагы, анан эми экинчиси мындай, Дәүлет. Ушундай эле бир өтө кызыктуу спектакльди учурунда жараткансың, Төлөгөн Касымбековдун муну Кара Көлөккө деген ат менен бир кезде алып келгенсиң бул чыгарманы. Биз анда ушул Төлөгөн Касымбековдун чыгармачылыгына, Курман Жандатка карата бир өтө мындай, кандай десем, сейрек кайрылган мезгил болчу. Ушул ой сага кантип келди?
Эмне себептен бул кара көлөк эле? Бул жерде Төлөгөн Касымбеков чыгармасында биз окуп көрүп өзүң айткандай Курманжан Датканын кылган иштери эмес, ошо Курманжан Даткага каршы кылган жанагы биздин башкы каарман бар болчу. Жанагы Баканообуз. Ошонун образы мындай көзгө көрүндүктүү болуп туруп калды окуганда эле. Анан ошонун аркасынан анан ошо тиги Курманжан Датканын өмүр баянынан алып чыгалы деп кеңешип отуруп, анан кийин Шаршем Байке деген биздин Дүйшөнкулов деген азыр мына эл артисти болуп калды. Ал киши менен байланышып отуруп, ушу сизге ылайыктуу бир роль болуп атат. Келиңиз. Ушуну инсценировкалайлы. Деп анан китепти колуна берип, бир сыйра окуп чыгыңыз. Деп анан моу тема самый главный. Ушу сиздин тегерегиңизде сиз аркылуу Курманжан Датканын үй бүлөсүнө кылып аткан чагымчылдыгы, өзүн тиги орустарга барып аягы Баканообузду кылып аткан моменттери ошол жерлерге басым кылалык деп анан кийин ал кишиге китепти берип эмесем эки күндөн кийин чалат, мен уже жаза баштадым деп. Анан жазып чыкты. Анан алып келип эметип окуп бөлүштүрүп, анан кийин кайра кошумча алымчабызды баарын кошуптур, анан кийин репертуарга киргиздик. Репертуарга киргизип спектаклибиз койдук. Спектаклибиз ошол кезде бир башкача болчу да, формасы боюнча чечилиши боюнча совсем башкача болуп, анан ошол кезде кичине мындай көмүскө да калып калды да бир аз. Мындайча айтканда формасы кичине мындай, кандай десем, биздин ошо мезгилдеги биздин мындай стереотиптүү кабыл алуубузга туура келбей калды деп айтсам болот. Биринчиден жанагы биздин башкы каарманыбыз Курманжан Датка эмес, кара көлөкө. Кара көлөкө. Ушу бир кара көлөкө жылып тамдын боору менен жылып келатат. Анан ошол келип аңдып, анан тигилерге кантип ташып барып, жанагы көмүп койгон орустардын күмбөзүн акырын келип туруп, мына жерде белгилерин белги берип, орустарга көргөзүп койгон нерселеринин ошол тегерегинде болуп калган үчүн го деп ойлоп калганбыз да кийин. Эгерде Курманжан Даткабызды биринчи планга коюп чоң нерсе болсок, балким башкача болуп калмак. Туура эми, бирок эми Курманжан Датканын дагы ошол жашоо турмушунан, өмүрүнөн, ишмердигинен башка дагы бир мындай кырларды издеш керек да. Жалаң эле ошол монументалдуу эле эненин образы эмес, анын чөйрөсү, анын айланасы, ошолордун кылып аткан иштери, чагымчылдыгы, Баканообуздук ошонун баардыгы тең көрүнүш керек негизи. Мына азыр эле сөз кылып отурбадык беле? Ооба, биздин сөзүбүздүн башында. Ошондой чоң чоң адамдардын кылган иштерин сиз айткандай, кээ бир кишилердин төбө чачы тик турат дегендей. Ооба. Ошол замандагы эле нерселер ошондой эле бар да. Эми Даулет, эми ушул мына сенин азыр эки ишиңди мен айтып атамын, азыр эми үчүнчү ишиң бул Үркүн. Үркүн темасы бул албетте бул кыргыздын бир тарыхындагы өтө бир трагедиялуу көрүнүш. Биздин баягы жүрөгүбүздөгү өчпөй турган так деп айтсак болот. Ушул кайсы муун келбесин, баары бир ошол муунда ушул проблема жашайт. Анан ошол Үркүн боюнча Бактыбек Максутовдун чыгармасын сахнага алып чыкканыңа 2 жыл болуп кетти. Биз Үркүн жөнүндө чыгармаларды былтыр баштап быйыр кое баштадык. Асыл Эрдин театрда болсо 2 жыл айланып кетти. Өзүң сахналаштырдың. Ушу Үркүндү сахналаштырып аткандагы сенин негизги мындай максатың, андан тышкары сенин негизги туюмуң эмнен тегерегинде болду? Ооба, өзүң айтпадыңбы? Бул кыргыз элинин баягы жүрөгүндө так, улуу трагедия, кандуу, мындайча айтканда бир улутту жок кылуунун чоң аракети да, бир четинен. Анан биз ошол Үркүн жөнүндө коелу деп материал тандаганда эле Бек Султан Байкенин пьесасы,
Дагы бир эки чыгармалар бар экен, аларды окуп көрдүк. Өзүң айткандай, бул жакта бир жактуу постсоветтик бир нерселер көрүнүп турат да. Үркүндүн келип чыгуу себептери. Ал эмне үчүн ошо эл үркүп, эмне үчүн жанагындай чоң трагедияга кабылып калганы, ошол көтөрүлүш чыгарганы. Бул көтөрүлүш болгон да. Ошол бүт борбордук Азияда бүт баары көтөрүлдү. Анан ошол фактылар жок, анан кийин ар кандай айтуулар, кыргыздар өздөрү күнөөлүү, анан кийин бир чети эметтилгенде орус падышачылыгы күнөөлүү деп көп нерселер талаш-тартыш болгон. Анан биз материалдардын баарын чогултуп көрүп окуп келип, анан кийин келип акыры ошол Бактыбек Максутов агабыздын пьесасына токтолдук. Себеби ал жерде анча мынча болсо дагы ошол көтөрүлүштүн келип чыгуу баягы социалдык экономикалык шарт себептеринин кичине кичине нерселери бар экен. Анан ушул жөнүндө коелу деп эметтик. Анан бизди көп кишилер токтотушту. Мындай кылбагыла, мындай политикага туура келбей калат деп андай нерсени айтышты. Анда берки Бексултан байкенин спектакльдерин коюп алып деп кайра экинчи жолу отурдук. Анан кайра эметип отурсак, баягы үркүндөгү комиссия болуп калатбы. Ал кишилерге барып кеңештик. Анан демек кеңешсек, ал кишилер бизге мындай дем берди да. Бул тарых. Тарыхты бурмалайлы байбыз. Момундай момундай нерсени ачык эле көргөзөлү эгер койсоңор. Кое турган болсок, кыргыздын кийинки муундарына таза нерсени ачык көргөзүп, эмне үчүн ушул үрккөнбүз, эмне үчүн ушундай чоң запкы көрүп, элибиздин анча миңдеген адамдарыбызды кырып алдык. 10 000 деген, 100 000 деген. 100 000 деген. Эми ал жакта ар кандай фактылар бар экен. Ооба, так эмес да. Биз алар жөнүндө сөз кылган жокпуз, бирок биз ушу кыргыз элинин көргөн запкысын, кыргыз элинин болор болбос нерсе үчүн кылып алган трагедиясын ачканга аракет кылып, анан материалдарды кайра чогултуп келип, тияктагы жазылган фактылар боюнча Фальбаумдун ошол жактагы генерал губернатордун бири бирине жазган каттарын фактыларын баарын кошуп туруп, анан кийин ошол жерден драматург менен сүйлөшүп, анан пьесага киргизип, анан ошол үркүндү чыгардык. Анан келип көргөн үркүндүн жүрүшү болуп келгенде көргөздүк. Бияктан баштап көлгө чейин келишти да. Ооба. Анан ошондо бүт баардык катышуучулар залда көрүп, бирден менен көрүшүп, спектакль бүткөндөн кийин мындай конференция кылып, анан кийин ошол силердин спектаклиңер биринчи жолу Кыргызстанда ушундай ачык айрым мындай таза фактылар менен коюлган спектакль дешип, өздөрүнүн жакшынакай бааларын беришти. Биринчи жолу деп. Мындайча айтканда, баягы Жусуп Турузбековтон башталган стереотиптен качкан, же болбосо айталык ки, мына бирки 60-жылдарда бизде пайда болгон стереотиптер бар да, ушул үркүнүн чыгыш себептери, үркүнүн учурундагы кыргыздын кырылып калган негизги мотивтери тууралуу. Ошондон башкача жаңы фактылар менен деп айтып атасың да. Эми бул жерде эки элдин ортосунда мындай туура эмес келишпечиликтер, же болбосо бири биринин эме кемсинтүүдүндай деген жок. Эки элдин ортосуна чок салуу деген жок. Чок салуу деген. Ошол кездеги орус падышачылыгынын жүргүзгөн саясаты жөнүндө. Бул жерде коркунучтун эч нерсеси. Эми Даулет, мындай, мына мен азыр сенин 3 чыгармаң жөнүндө, 3 спектаклиң жөнүндө айтып атамын. Режиссер катары канча чыгарма жараттың? Режиссер катары 20 ашыгыраак. 20 ашыгыраак. Режиссерге кантип келип калдың? Өзүң билесиң, бизде мына ушундай бир пикир өкүм сүрөт. Дипломуң жок болсо сен режиссер эмессиң деген. Бирок эми тарыхты карап көрсөң,
20-чы кылымдын ичин карап көрөлү, Станиславский окута баштаган мезгилден баштап деп коёюн. Биздин Советтер Союзунун эң мыкты режиссёрлорунун көбү актёрлор. Ефремов, Любимов, Захаров. Бир сөз менен айтканда, мына ушундай эле ситуацияны аз биз кыргыз театрынан көрүп атабыз. Мына өзүң турасың. Ошол дипломдуу эмес режиссер деп айтып коёлу. Андан тышкары мына Марат Козукеев пайда болду Саман Чинжолу менен. Сенин ошол Жамиляң менен тең тайлашып биздин эрги улуттук театр сыйлыгыбызда экөөңдүн режиссёру боюнча тирешиң экөөңдү биринчи орунга чыгарганга, ошондо финалга чыгарганга чейин жеткирди. Анан эми баягы фортуна деген сөз бар. Ал ушул Козукеев тарап кууп кетип, ал утуучу болуп калды. Анан муну айтып атканы мындай да, сен ушул негизи режиссер аралашышыңдын себеби анан ушул биздин жанагы ушул сөз түрдө мунун кагазы болуш керек эле дегенге кандай карайсың? Ушу эки нерсе мени кызыктырып турат. Эми режиссерге келип калган себебим окууну бүтүп келип Ош кыргыз драма театрын, Ош кыргыз драма театрында бизди направлением боюнча Эскенбек өзү бизди чакырып, Эскендер Рыскулов чакырып ошол жакта 5 жыл иштедик. Ошол 5 жыл ичинде ошол кезде өзүң билесиң, Ош кыргыз драма театры өзүнчө бир өзүнүн жолу бар, дүңгүрөп турган мезгил болчу. Ошол бүтүндөй Советтер Союзуна. Бүтүндөй Советтер Союзуна Кыргызстандан эмес. Анан өзүң айткандай бул театр бул режиссер. Өзүң айтып аткандай ошол Любимов, ошол Товстоногов, ошол эле Ефремовдор, ошолордун театрдын режиссери болгон үчүн өзүнүн бир жакшынакай жолу, өзүнүн жакшынакай миссиясы болот да. Анан Искен Байке менен көп сырдашып калдык. Мына жанагы Унчукбай ойногон деген бир чети ошо Искен Байкеге байланыштуу да. Туура. Ал ошол именно Искендер жасай турган нерселер да бул. Туура айтасың. Искендердин почерки да бул. Вот. Акырын Унчукбай колдон карап отурум да жетелеп келип бул жерге коюп койчу мизансцена кылган. Анан сен ички дүйнөң мындай болуп атат, сен тиге каршысың деп түшүндүрчү эмес. Анан ошол кишиден мындай көбүрөөк таалим алган экенсиң да. Таасир да. Таалим алып ал кишинин мындай ички дүйнөсүн, ал кишинин ички дүйнөсүн түшүнүш кыйын болчу. Ал киши менен сүйлөшө да албайсың да. Но бирок мындай сыртынан мындай байланыш менен баягы байкоо менен эмнеге ушинтип атат, эмне үчүн анализ кылып атыр анан кийин биздин театрда Кыргызстанда бир жакшы бир театр сүрөтчүсү бар, Юлдаш Нурматов деген. Ал дагы ошол жерде ушул жакта иштеп калды. Экөөбүз кошуна турчубуз. Бош болгондо анан экөөбүз отуруп алып туруп анан кийин талкуулайсыңар. Баарын талкуулачубуз. Тигини муну момундай болот, дегендей болот. Эми ал кезде бизди туура тарбиялашыптыр. Көп нерсени талкуулап, баягы спор деп коет. Талаш тартыш менен. Ортого бир пьесаны алып келип алып эле, анан кийин экөөбүз талаш берчүбүз. Таң аткыча. Кызыл чекке болду. Бири бирибизди карабай эки үч күн таарынышып. Ошол мезгилдерде менин эсимде сиз да келип биздин спектакльди талдап кетип. Мен сизге 1 жыл таарынып жүргөм. Ичимден да баягы. Ошол сыңарындай эметип жүрүп анан кийин Ысык Көл театрда келип иштеп жүрдүк. Анан ал кезде Боек Байке, Медербек Байке, Акылбек Байке режиссерлор. Ибраев, Назаралиев, Аптыкаловдор. Анан ошол кишилердин баардыгы бир какой то момент болуп, баардыгы борбор жакка жылып кетишти. Боби Курайт да кетти, Медербек Назаралиев да кетти, Акылбек Байкен да алып кетишти. Театр эсиреп калды. Анан эмне кылабыз? Анан ошол мезгилде да бир катаал заман болуп, бир спектакль койбой 3 жыл баарыбыз талаанып калдык. Советтер Союзу тараган мезгил. Тараган мезгил. Өтө катаал шарт. Өтө катаал шарт. Театр иш кылбай эле даже айлык албай көчөдө калдык. Ай. Анан мен
тиги агаларым алып берген бир эски жигули бар болчу. Билем, билем. Аны менен таксовать этип калдым. Давлет аны билем, мен жакшы. Мен таксовать этип калдым. Оо. Ана ошо таксовать этип оно отуруп, анан кийин тиги коммерциялык киоск ачтым. Коммерциялык киоск ачып көрдүк. Анан болбойт экен бизге. Тияка тартып турат да. Оюңдун баарыла тигиле эмне кылыш керек дегенде бүтүп. Анан кийин анан отуруп бир аракет кылып көрөлчү. Анан баягы өзүңдүн баягы актер болуп ойной албай калган ролдоруңду эстеп анан башка актерлорду көрүп жокто мен ойносом да ошолор ойноп калсын деген тарызда анан акырын бир чыгарма чыгарманы тандап алып туруп анан акырын келип туруп анан келгилечи самостоятельно иштейли бош жүрөбүз баарыбыз бир баягы чогулуп иштеп мындай эме театрды эметели деп анан кийин акырын акырын иштеп анан кийин мындай биринчиси экинчиси ошондон улам кетти үчүнчүсү болуп отуруп эле анан кийин алар мындай ишенди ынанымдуу чыгып атат да пьеса спектакльдер анан ошентип отуруп анан кийин спектакль кое баштадык. Демек Давлет, бул ушул сенин режиссурадагы чыгармачылык жолуң практически чейрек кыл менен барабар экен. Бирок сени ушу биз мыкты режиссер катары кара көлөкөдөн баштап эле билебиз. Бирок акыркы убакта анан ошол сенин мүмкүнчүлүгүң мына ошо Жамиладан көрүндү, ошо жана үркүндөн көрүнүп атат. Демек бул эми сенин ошо чыгармачылык практикаңдын бүгүн ошол өзүнүн мындай үзүрүн берип аткан мезгили деп айталы. Анан эми Давлет, мен ушул жерде биздин убактыбыз мындай чектелүү болуп кетти, анткени биз ушул бизге берген лимитти бүтүп калдык. Бир ооз гана мындай сенден суроода, сен эми биздин Москвадагы театр институтунда окугансың, Луначарский атындагы актер катары. Анан ошо жанагы менин суроома биринчи жооп берип койсоң, ушул режиссер деген бул сөзсүз эле ошо кагазды көтөрүп жүрүш керекпи дипломду, же бул Кудайдан берген бир нукура талантпы же муктаждыкпы деген нерсе да? Эми мен муну өзүм жөнүндө айта албайм, бирок мындай байкап жүрөм, мына талант э апыйып өзүң айткандай Козыкеевдер, булар атайын режиссураны окушкан эмес, бирок ушу аракет кылып жүрүп баягы бир натыйжага жетишти, тажрыйба жыйнап ооба жакшынакай спектакльдерди коюп келишти. Мына азыр өзүң айткандай өзүлөрүнүн мындай жакшынакай бир деңгээлине келип калышты. Ооба буларды мындай диплом жок режиссер деп айтабыз. Өзүң айткандай бирок режиссерлор деп айтууга чоң тамга менен айтууга мен толук кошулам, себеби азыр бизде өзүң билесиң мындай жогорку деңгээлдердеги режиссуралар, режиссер бүтүп келген атайын окуп келип анан ошондой спектакльди коюп аткан кадрларыбыз жок кесе болуп калды. Давлет, сөзүң аралы, ошондой кадрлардан бизде негизи биздин кыргыз театрынын тарыхында эки үчөө эле. Ооба. Мамат Рыскулов, Искендер Рыскулов, маселен Алмаз Сарлыкбек сыяктуу. Калгандар деле көп эле режиссерлор бүтүп келгенде алар каякта? Аны ар ким өзүнүн эмесине жараша ар кайсы жерде кызмат кылып жүрүшөт. Алар жөнүндө айтыш татаал. Эми Давлет, менин дагы акыркы суроом болсун, эми акыркы дебейин, кийин дагы буюрса эфирден дагы кездешербиз бир мүмкүнчүлүк болуп калганда. Актёрдук өнөрдү мындан ары улантуу ниетиң барбы, же биротоло ошол режиссерге өтүп кетейин деп турасыңбы? Баягы жүрөктүн түпкүндө жаткан чоң нерселер бар. Мына азыр мындай өзүң айткандай бир жашынакай бир возраст деп коелучу. Ооба, жаш курак. Жаш куракка келип калдык. Мисалы үчүн король лирди ойнойюн деген, дагы башка Ричардды ойнойбуз деген жашынакай тилекте бар. Эгерде бир жашынакай режиссер болуп анан ошолор менен байланышып туруп анан ошондой нерселерди койсо чын жан дилимден ойноп берет элем. Анын үстүнө мындай да, биз могу кадр боюнча азыр татаал болуп атпайбы? Ооба. Баардык эле окууну бүткөндөр, мына биякта 4 окуу жай бар экен. Ооба. Ошолордун бүткөндөрүн периферияга эч ким барбайт. Мына өзүң айткандай Жалал Абадка, Баткенге, Ошко, Көлгө, Нарынга барбайт, себеби шарт.
Бөлчө. Барышат, 1-2-3 ай иштеп турунан акырын анан баягы көнгөн бияка жылышат да. Биякта радио, телевидение, так башка так кинолорго түшүп, андай-мындай нерселер болот. Анан ошол нерселерди ойлоп турган бир музыкалык окуу жайбыз да бизде Ибрайым Туматовна. Кеңешип туруп анан бир образованияга министерствосуна кайрылып, биз мындай отделение ачып алганбыз. Бөлүм ачып, актёрлук бөлүм. Актёрлук бөлүм ачып. Ооба. Ошол жерде биздин өзүбүздүн театрдагы мастерлерибиз сабак беришет. Өзүң баш болуп. Өзүм баш болуп. Анан ошол актёрлорду окутуп атып, көп баягы биз жаш кезде кой берип жиберген нерселерди кайра толтурат экенсиң. Өзүң. Өзүң окуй баштайт экенсиң. Анан баягы көп нерсе ачылат. Балдар менен иштеп атып, балдарга үйрөтүп атып, мурунку педагогдордун немелерин салып көрсөң, анан ай балдар убакытты кетирип атасыңар деген нерсени биз ошо балдарга өзүбүз айтып калып дегендей, анан ошонун нерсесинде көп нерсе ачылды. Көп тажрыйба болду да. Вот ошол тажрыйбанын негизинде ушундай көп эмелердин негизинде анан ушундай нерселерге келип, ага, актёрдун ички сырларын, мындай тамырларын уже тарта баштадым. Тартып калат экенсиң да. Анан ошон үчүн ойногон келет. Демек, Давлет, баары бир ошол сен баягы өзүңдүн ички дүйнөңдө актёр бойдон кала берет экенсиң. Баягы ойногон баягы тиги муздун үстүндө ойногон тренер деп коет. Хоккейчи да болосуң, ошол кезде тренер десиң. Тренер дегеним мен режиссерсиң. Анан эми Давлет, тилекке каршы убактыбыз бүтүп калды. Сөздүн ачыгы. Рахмат ушу бүгүн атай келип бизге маек уюштуруп бергениңе. Мен биздин көрөрмандарга айтып коеюн. Кечээ мурда күнү биздин борборубузда Бишкек шаарында Кыргыз академиялык улуттук драма театрынын сахнасында Күкүрт болгон күндөлүк деген Жусуп Абдрахмановдун чыгармачылыгы тууралуу Көл театрынын спектакли көрсөтүлдү. Көл театрынын көркөм жетекчиси Давлет Нургазиев бүгүнкү. Анан ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып бүгүн ушу студияга Давлет Нургазиевди чакырганбыз. Урматтуу биздин угармандар, бул биздин бүгүнкү уктуруубузду сиздер Медиа Манас YouTube-тан же болбосо Facebook-тан көрсөңүздөр болот театр дүйнөсүндө деп. Ушуну менен бүгүнкү уктуруубузду аяктайбыз. Уктуруу менен Жаныш Кулмамбетов алып бардым. Саламатта болуңуздар.